Айылдын элин кубанткан 500 орундуу заманбап спорт залды мигрант жаштардын Москва шаарында уюшулган багыш жаштары коомдук фонду каржылады. Бул демилге ушу Москвада иштеп жүргөн жаштарда өзүбүздүн кичинекей коомубуз бар. Коомубуздун ичинде фондубуз бар. Ошо фонддун күчү менен, жаштардын күчү менен ушу мындан мурун дагы көп иштерди бүтүргөнбүз. Мына мечитибизди салганбыз. Андан кийин Барсовский залды салдык, тренажерный качалка залыбызды салдык. Андан кийин акыркы демилгебиз ушу чоң, эң чоң демилмегебиз ушу кичинекей мини-футзал болду. Жаңы спорт зал 20 сотик жерди ээлейт. Эми анын алдына жаштар аллеясы деп аталган эс алуу багын куруу долбоору даярдалып, жаштар ага 2 миллион сом бергени жатат. Сквер курган атабыз, проекти турат. Азыр ачылыштан кийин, турнирден кийин скверге баштайбыз. Ушу багыш жаштары деген багыбыз болот. Багыштын ушу борбору болсун деген үмүттөбүз. Андан кийин эле суу эң көйгөйлүү маселе биздин айылда бул таза суу. Таза сууну дагы баштаган атабыз. Андан кийин эле бир жигитибиз көпөрө салып атат. Бир жигитибиз асфальт салып атат. Ушу анан кийин бунун баардыгыбыздын кылга турган иш-чараларыбыз мына жакында президентибиз Сормон Шарипович айткандай айыл аймактарын өнүктүрүү жылы деп жарыялабадыбы? Ошого биз дагы ушу багыштын жаштары ушу айылыбыздын атынан өзүбүздүн болгон мамлекетибизге биздин салымыбыз болсун деген үмүттө кылып атабыз. Биздин район айыл жаштарын кубанткан спорт залдын курулушу өткөн жылы башталып 120 миң долларлык каражат менен аяктады. Анын ачылуу аземине катышкан тургундар менен бийлик өкүлдөрү жаштардын мындай демилгеси кийинки муунга мыкты сабак жана үлгү болуп уланат деген ишенимдерин билдиришти. Мен эмнени айткым келип отурат? Багыш айыл өкмөтү илгертеден кыргыз мамлекетине чоң салым кошуп көптөгөн мыкты инсандарды чыгарган айыл өкмөт болуп эсептелет. Бир кезде эми айыл өкмөтүнүн жигиттери аябай жакшы иштерди жасаган. Элдин баары суктанган. Биз да ушундай иштерди кылалы деп. Андан кийин Тайграфтын жигиттери да аябай ынтымак болушуп, андан кийин Көкжалак элинин балдары да ынтымакка келип, алар да көптөгөн жакшы жумуштарды аткарды. Жол, спорт сарай, мечит деген нерселерди. Мына багышта да бүгүнкү күндө спорт зал курулду. Мен ойлойм, ынтымагы бар элдин ырыскысы кеңирди. Бул силердин ынтымакчылыгыңар, биримидиңер. Сузак район багыш айылынын калкы көп улуттуу жана саны 3200ден ашык. Ал багыш айыл өкмөтүнө кирген 9 айылдын бири жана өзүн өзү каржылоого чамасы жетпегендиктен эс алуу жана маданий жайларды куруу планында жок. Эми мигранттар куруп берген спорт зал муниципалдык менчикке өткөрүлүп, жаштардын эс алуусуна шарт түзгөн жай болот. Айылдык кеңештин депутаттары, төрагасы катары, айыл өкмөт башчысы катары биздин колубуздан келген баардык колдоо жөөлөктөрүбүздү беребиз. Колунан келген инсандар, бизнесмендер, ишкерлер тарабынан ушундай колдоолор бул башка айыл өкмөттөргө дагы республикадагы бир жакшы мисал болсун деген максатта ушундай ачылып отурат. Багыш жаштар фондун ушул айылдын Москвада иштеп жүргөн жаштары 2008 жылы түзүп, 400ден ашуун жаштар мүчө болушкан. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.